Қолчалармен тосылауыз. Чемпион Кыргызской республики по рукопашному бою. Красный угол. Суанбектің атандашы Көкбұрышта Асеков Мирлан Амантурович. Мастер спорта по рукопашному бою, мастер спорта по валитуда. Чемпион Азии по валитуда, обладатель Кубка Орманхана, обладатель Кубка Азии, город Боровое. Біз дәле болсо Кармаш мушташ боюнча профессионалдар арасындағы өткөн биринчи эл аралык мелдештен баян алып берүүбүздү улайбыз. 65 килограмм салмактык бөлүктө Суанбек Божоев ал кызыл түстөгү кийимчен жанага каршы көңүздөргө белгилүү болуп калган эреже сер уруш боюнча бир катар мелдештердин жеңүүчүсү Мирлан Асеков, Стронг клубунун тарбиялануучусу, спорттун чебери. Эмесе келиңиздер, спорттун чебери кыйла жерге аты угулуп калган Мирлан Асеков бүгүн килем үстүндө кармаш уруш боюнча анын шаасы канчалык экенин биринчи иргеп алуу таймашында биз көрүп алмакчыбыз. Суанбек Божоев сиздердин назарыңыздарда, өтө жаш, жаңыдан чоң спорттун катышуучусу. Дээрлик 18ге жаңыдан кадам койгон Суанбек өзүнүн алдындагы атаандашы Мирлан Асековтан бир дагы айбыгып койбостон өз бактысын сыноодо. Ушул Сокулук районунан келген мушкерлерди ким даярдап, мындай бир бабына келтирип жүрөт. Ушул туурасында айтып өтсөк туура болор эле. Машыктыруучусу талас булардын. Азыр аябай үзүрлүү эмгектенип атат. Баардык адам ашыккан спортсмендери жакшы ийгиликтерге жетишип атат. Азыркы мезгилде жакшы. Бул эми Асеков Мирлан, бул жана спорттун чебери Стронг спорт клубунун өкүлү валитуда. Эрежеси 70 жаш бразилиялык версия боюнча да. Мунун эми тажрыйбасы чоң. Көрүнүп тургандай, Мирлан килем үстүндө бүгүнкү таймаштын кожоюну экенин көрсөтүп, атаандашын тамырын тартып олтурбастан мөртү келген жерде кол салган. Мына мындай кармашып, аны ыкмага салып, атаандашын жыгуудагы упай менен эсептелет. Эми канчалык Суанбекти муунтуп кыкынтпасын, ал жеңилүү туурасында түк ойлонуп дагы койгон жок. Кандай дейсиз бу агай? Мирлан Асековдун мындай бир кармаштын жүрүшүндө атаандашын теңсинбөө байкалган жокпу сизге? Жок, андай эмес. Атаандашы жаш болсо дагы өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша каршылык көрсөтүп атат. Валитуда бул эми көбүн эсе партерде көбүрөөк кармашышат. Ал жерде эми атаандаштарды өз жайына коюшуп, күчтүүсү жеңишке жетерин билебиз. Ошондуктан эмесе келиңиздер, капталдагы калыстар кандай жыйынтык чыгарат болду экен. Бирок биз көргөндө эми Мирлан Асеков көпчүлүк жерде атаандашынан кыйла жандуу жана көбүрөөк кол салууларды уюштура алды. Бул эми Мирланга жан тарткандык эмес, болгону мындай бир акыйкат иретинде айтып коюубуз зарыл. Бирок ким билет, көгүлтүр экрандан бир башка эми каптал жактан көргөн таптакыр бөлөк экенин жакшы билебиз. Урматтуу спорт көрөрмандары, бул кызыктуу мелдеште калыстардын чечими боюнча 2-1 Мирланга эми бир өсү